Биздин жаңы деп мактап кое берген 35-нчи автобустун ичиндеги көрүнүш да. Жанында водителдин досу экен, пиво ичип алып элдер түшүп атат. Аяктан ар кандай жаш балдар түшөт. Пиво ичип отурган кишини көргөн жаш балдар эмне болот? Биринчиден, экинчиден жаңы деп мактап берген автобустун астына бутун чечип отуруп алганы кандай? Ушулар боюнча бир сыйра айтып ичине элге чыгарып койсоңуз жакшы болмок. Рахмат. Ассалому алейкум достор, кандайсыңар? Жаксыңарбы? Бар жокту туура кылып атам деп ойлойт экенсиң. Мындай ойлоп карасаң эмне кылган экенмин да. Кандай эми ошол убакытты аркага кайтарса, ошол иштерди башкадан кылсам. Азыркы башым мурда болгондо бир размер ботинканы чоңудан алат элем. Акчаны берип коюп, туп бүтүп салып коюп, качып кеткен мен үстүрөм. Кемал Карамкор. Азыр мажинин алдайт карап тур. Сүйдөн алды. Барым берди. Эң сам майлуу деди. Аксан майдалады. Аксан аркасын кайрып туруп алып кетет. Муну кайрыды көрдүңүз? Кышлыктын аркасына коюп. Санап алсың керек болчу да сен. Санап туруп кана калган деш керек болчу да. Мен сага полный тыштадым да. Көрдүң ба? Алдады да кетти да уже. Алды. Все деп. Дагы келет.
Кызык я больницасы. Суу чыкпайт. Бир больница все начар. Туалеттер иштебейт. Скучно салышкан. Бул жерде бир 20-дай адам жатат палатада. Вообще бардак, суу вообще жок. Контролёрдөй. Лор больницасы. Кызыкке. Мына Анталия шаарында жүрөбүз, эс алып Белек деген районунда. Мына алейкаларда бактарды кыйбайт экен бияктар такыр. Биздин Кыргызстанда болсо бактарды кыйса алмак баарын. Бияктан ошо бактар жаман сыйлайт экен. Ошо урматтуу Оштун тургундары, Ошто утилизация мусорду мынандай кылып кечинде Ак Буран боюнда ушинтип күгүзүп жок кылышат. Ошону бир чоңдор карап койсо болмок. Ошол. Просто стыгуху помог. Он где-то пойдет, да? Поехали, Элла. Вон, секунд, чир. На, вот телеган палан. Кыргызстанда кожон кылчыпалак баатыр болсо, Москвада дагы телеган баатыр пайда болду. Ана көрдүңөрбү? Мына 150 килограммдык дөңгөк. Азыр 150ден дагы оорбу? 200. Бул балам эмне айла болуп кеткен билбейм. Хай-тек финская печка. Чуркан алып туруп эле. Ортосун 4-кө бөлүп тартып туруп, үгүз койсомун деп. Тамак пиштырабыз, чай кайнатабыз. Мишкан финский печкасы. Мишка! Тетик Мишкан. Ассалам алейкум туугандар. Мен ушу Өзгөн районунун телекомуна кайрылып кетет элем Кыргыз телекомго. Бизге мынал Салам алейк айыл өкмөтүнө караштуу Дубтил айылына мынал жерге интернет кабель тартышкан. Интернет пока жок. Бирок кабелин тартканын карасаңар жаш бала дагы секирип жетет да бугачы. Бизге окшогон мындай чоңдор легко достаешь вот. Муну бирөө деген кыркып кетет кой. Кичине бийигирээ келсеңер боло. Ассаламу алейкум. Урматтуу Facebook колдонуучулар. Мына мынау Кербен шаарынын центри. Ушул беспределди мэрия качан жоет, качан жок кылат? Түшүнүксүз болот, непонятно болчу. Бир жагынан бир жака таксилер чыгып кеткен. Бир жагына жолдун боюнда эле центрде эле коондарыбыз базар болуп кеткен дечи. Ошону жолго чыгып кетишкен булар. Бул мэрия булардан чотур алабы билбейм. Эч эле базарга киргизе албай койду ушу коондарып саткандардычы. Мэрия шерикпи булардын соодасына? Качан норма деген мэрия бул жерде контроль карайт, тасалайт билбейм. Мен азыр силерге кызыктуу нерсе көрсөтөйүн. Мындай кызгалдак бар экен. Кызгалдактар кайсылайда болот негизинде? Апрель аяк чактары май айында болот да. Азыр деген бүгүн 14-август. Россияда Түмен шаарында. Кызгалдак.
Бияқта наоборот күз келгенде кызгалдак ашып баштайт экен. Мына кедагы кызгалдактар. Ар жактарда да бар экен. Шундай достор. Ами артын мен көтөрүп чыктым. Айда. Түп району Корумдайлы. Мына Темир көчөсү. Мына көчөнүн акыбалы. Бир машина жүрсө жүрөт, жүрбөсө жок. Мына мондай таштар. Сели каптаган 3 күн мурун. Эч ким түздөгөн да кеше жок. Алексалам кандай жанат? Жакшыбы? Я. Мына мондай акыбалдабыз азыр. Мына арыктарды карагыла. Моктон машина кантип өтөт. Мына. Мына көрдүңөрбү мондай таштар. Кысмалы. Мына. Мына арыкты чуңкурун көрдүңөрбү? Менин бутум мына жакта турат, жол мына жакта турат. Тизеден чуңкур. Мына. Бири өкмөттөн, айыл өкмөттөн кишилери келип бирөөдө тартып түртүп койгон жок. Мына машина моок менен можо менен эптеп жүрөбүз. Дөңгөлөктөрүбүз жарылбаса экен таштарга тийип. Поддонубуз жарылбаса экен, майы акпаса экен деп. Азыр дагы тартам бир аздайын. Мына уландысы кайра. Азыр 200 метр ылдыйраак түштүк. Монтип элдер өздөрү аракет кылып түзөмүшөтүшөт. Мондай таштардан көп коюп биздин көчөгө техникалар керек түртүп түзөп. Анан мындай арыктарды көрдүңөрбү? Өкмөттөн бир помощ жок да. Мына мондай акыбал ушундай. Могу же дать машину, а тут там дверь уздыч. Ну, вроде бы, кучен. Или суктанган, кучу вот сюда шулч. Ой, бай, деген. Монтаж старый горгулю. Кучен, ортосында. Аз бираз эми дагы тартабыз.